Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Кандай экен ата болгон? Өтө сонун. Мынакей, атасы кызына мас болуп атат. Көзүмдөн берип көргүлө. Кел. Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Бүгүн биздин достордун арасында семейныйлардын да өзүнчө шернеси бар. Бүгүн эринстин шердеси. Бирок биз бойдоктор келип алдык. Жана үй бүлөлөрдүкү, анан биз бүгүн аваз регистрация кылганы келдик. Могу Нурбат эрте эле келип алыптыр. Аваз менен жуксун деп. Ооба. Аваз менен Айдананы регистрация кылып кошуп коелу деп келдик. Кошуп коюп, анан кетебиз биз. Анан дагы бир жакшы жаңылык: Нурлан досубуз кыздуу болуп, азыр Нурлан да күтүп жатат. Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Бул 24-март окуясы. Анан азыркыга чейин абдан талкуулап келишет да, Акаев ошондо өлкөдөн чыгып кетпегенде кандай болмок деген жагын дагы көп талдап жүрүшөт. Сиз өзүңүз кандай ойлойсуз? Мындай. Сиз өлкөдөн чыгып кетпегенде окуя башкача өнүгөт беле? Мен 15 жыл президент болуп иштедим. Ошол 15 жылдагы эң татаал, эң кыйын чечим мен үчүн ошол 24-марттагы республикадан чыгып кетүү чечими болду да. Себеби мындай болду. Эми биз ойлогон эмеспиз, ошол күнү Ала Тоо аянты толук жана криминалдар чогулат деп. Эми ал криминалдар чогулганын кийин ачык айкын болбоду. Өзүңөр билесиңер, мына мисалы Раматалык Баяман өзү парламентте чыгып сүйлөбөдү. Мына. Кечээки революцияны жеңишке алып келген негизги күч мен болдум. Мен 5000 аскер алып келип, анан жеңип чыкты. Ошон үчүн мага бийликтин бир бутагын бересиңер деп ачык айкын ошо парламентте сүйлөдү. Анан кийин президенттик шайлоого катышам деп атылып кетти, туурабы? Эртең менен кабинеттен карасам, ошол жерде дүрбү да бар эле. Көрдүк, ошол бир 15 чакты, 15 000 кишинин ичинде 10 000ден ашыгы негизинен ошо криминалдар, көбү ошо көбүн ичирген, ошол криминалдын баарын Ак үйгө каршы коюп койгон. Анан көп эле айтышты мага, ошол жардамчыларым, эксперттерим ошо айтышты: «Аскар Акаевич, мына өзүңүз көрүп турасыз, бүт мына 10 000ден ашкан криминалдык элемент экен, буларга, криминалга каршы күч колдонбосок болбойт», — деп. Анан ошо чындыгында мен үчүн абдан кыйын чечимге туура келди. Дагы белгилүү болду: эгерде Акаев күч колдонбосо, кечинде сөзсүз өзүбүз кан төгүп, эртең анан кийин кан төктү деп, анан кийин күрөштү улантышыбыз керек деген ушундай информацияны толук алдык. Бул сценарий кийин ошо Киевде дагы пайдаланышты, башка мамлекеттерде пайдаланышты. Кечиресиз, ушул сөзүңүздү бөлүп турам. Өлкөдөн чыгып кетүү маселесине келгенде, сиз кичи мекениңизге барууга же ошол эле Кыргызстанда бир башка бир булуң бурчунда болобу же Бишкектин өзүндө эле калып, чыгып кетпей калууга мүмкүндүк болот беле? Ар тараптан ойлонуп, эң негизги мен кан төкпөшүм керек, элдин канын төкпөшүм керек. Эч кандай бийлик адамдын өмүрүнө татыбайт, ошондуктан мен кан төкпөшүм керек. Биринчи мен баарын айттым. Эң акыркы приказым дагы, өзүмдүн мына охрананын начальниги айтты ушундай: «Аскар Акаевич, военныйлар все советуют применить оружие», — дегенде айттым: «Не стрелять, ни в коем случае не стрелять». Мына акыркы ошол өзүмдүн военныйларга айткан командам ушул болду. Анан мен чечим кабыл алдым, ушу республикадан чыгып кетиш керек. Себеби мен Кеминге барганда, анан кеминдиктер көтөрүлөт, конфликт күчөмөк да. Анан тем более кечинде кан төгүшсө, кан төгүлгөндөн кийин конфликт өтө өтө чоң масштабта эметилди. Ошон үчүн мен ойлодум: мен лучше пожертвую властью, республикадан чыгып кетишим керек, ошентип дать возможность тынчтык жол менен жаңы бийлик келсе дагы, бирок кан төгүлбөсүн элге деп. Мына ушундай менин чечимим ушундай болду да. Анан туура эми күнөөлөп жүрүшөт, ушундай качып кетти деген. Кийин күнөөлөштү, ошондо Акаев күч колдонуп эле ошол криминалды тартипке чакырса болмок. Мына ушундай кийин көп каталыктарды, көп кыйынчылыктардан өткөндөн кийин эл ошентип айта баштады. Бирок мен ойлойм, ошол күнү туура чечим кабыл алгам деп. Себеби мына өзүңөр билесиңер, мына Аксынын окуясынан дагы урок болду. Мына ошол жерде кан төгүлүп, өзүң айткандай, туура, ошо мен президент болуп турган учурда эң ушундай эң начар окуя болуп калды да. Ошондуктан мен экинчи кан төгүлгөнгө жол бербешим керек деген чечимге келдим. А бул чечимден кийин сөзсүз ошол кан төгүлгөнгө чейин мен республикадан чыгып кетишим керек. Аскар ага, сиз сөзүңүздө айтып калдыңыз, ошол күнү терезеден караганыбызда ичип алган криминал деп. Криминал экенин сиз кантип көрдүңүз? Жок, маалыматты жеткизишти. Анан ошол жерде биздин охрананын адамдары, СНБнын адамдары, ошолор арасында жүргөн да. Анан бирок дүрбү менен деле көрүнүп турду. Ошо дүрбү алып келишти. Дүрбү алып келип: «Мына көрүңүз, ишенбесеңиз көрүңүз, мына булардын кебетесин көрбөйсүзбү, булар ушу жөнөкөй адам эмес, мына криминалдар», — деп баары. Анан чындыгында эми криминал көрүнүп турат баары. Сиздин башкаруу учуруңузга туш келген Аксы окуясы 17-март күнү болду эле. Аксы окуясында жана адам тилекке каршы жарыкчылык менен кош айтышты. Бул сиздин башкаруу учуруңуздагы мындай. Абдан бетке чүркөө болгон окуя болуп калган. Эми ачуу чындык, атуу жөнүндө буйрук чынында келгенде ким тарабынан берилген? Туура айтасың, иним. Ошол мен президент болуп турганда эң ушундай эң татаал ошол окуя болду, Ак Суу окуялары. Мунун баары толук талкууланган, күнөөлүүлөрдүн баары жазасын алган. Ошол кезде, өзүңөр билесиңер, бул атуу жөнүндө эч кандай команда берилген эмес. Мунун баары өздөрү атып, ошону анан кийин жаба башташты да. Ошондо баары такталып, Совет Безопасностун ачык өткөзүп, баарын докладты бүт эл уксун деп, эл угуп, баарын ошондо канааттанышкан. Ошо комиссияны башкарган Танаев абдан адилеттүүлүк менен баарын талдап чыгышып, күнөөлүүлөрдүн баары аталып, жазасын алган болчу. Анан атуу командасын эч ким берген эмес, тем более жетекчилердин ичинен эч ким андай атууга маселе бермек эмес. Мен айтаар элем, мына бул маселе жөнүндө Бекназаров өзү кийин генеральный прокурор болуп, өзү изилдеп, анан айткан: мына Ак Суу окуяларына эми тактап келдик, мына Бакиев күнөөлүү экен деп. Себеби Бакиев ошондо премьер министр. Анан ден соолугум начарлады, оорудум деп, мен ошондо сырт мамлекетте расмий сапар менен жүрүп келдим эле. Анан ал киши Бишкекте жумушта эмес, Жалал Абадта санаторий бар болчу, ошол санаторийде как бы лечение алып жатыптыр да. Анан ошо Бекназаров айткан, буга ошол Бакиев күнөөлүү экен деп. Кыргызда бир жакшы сөз бар го, ала кушту атынан аташ керек деп. Кылмыш же коррупция тууралуу сөз болгондо, анын суммасы же кайсы бир адамдардын ысымдары аталууга тийиш. Ушундай жагдайда сиз акыркы мындай бүтүм же жыйынтыгыңыз катары өзүңүздүн Ак Суу окуясына ким күнөөлүү деп ойлойсуз, эң негизги ошол атууга? Эми баардык деталдар эсимде жок. Аны эми 20 жыл өттү, акыркы 15 жылда мен Россияда жүрүп атам. Ошо фамилия баары. Бирок муну оппозиция өзү уюштурду. Ошол оппозиция уюштуруп, өздөрү кан төгүп, иши кылып, президентти отставкага чыгарыш маселесин көздөшкөн деп эсептеймин. Кийин ошону мына Бекназаров өзү айтып чыкты ушундай версиясын. Мына Бекназаровдун версиясы жөнүндө жаңы эле кеп кылдык. Ал жерде Бакиев жөнүндө кеп жүрүп атат да. Бакиев сиздин өкмөттү жетектеп турган өкмөт башчы катары ал оппозицияга тиешеси болгонбу? Сөзсүз болгон, сөзсүз болгон. Ошо да, мен отставкага чыксам, Бакиев премьер министр катары сразу биринчи жетекчи болмок да. Ал анын максаты ошондой болгон, тезирээк президент болуш керек. Себеби кийин 2005-жылы, өзүңөр билесиңер, төңкөрүштү башкарып, анан кийин президент болуп шайланбадыбы.